Кыргызстандын баардык региондарында бекер рентген менен иштеп атабыз, элдерди камсыздап. Мурдагыга караганда больнойлор азайып калды, оор больнойлор, концентраторго муктаждар да азайып калды. Мисалы үчүн, бир семьядан бешөө тең барып рентгенге түшүп келгенге возможность болбой калды. Ошон үчүн мен ушунчалык чоң ыраазычылыгымды айтат элем, себеби бүгүн обедке чейин эле бир 60 чакты адам рентгенде түшүп, рентгендерин кайра бизге көтөрүп келип, аябай жакшы результатын алып, баягы ковид деп коюп алгандар: «Жок, менде ковид жок экен, мен, значит, нормальный организм, эме кылсам болот экен», — деген ойдо. Бул эл үчүн аябай жакшы маселе болду деп ойлойм.